Охо, бул элдин көптүгүнө караңыздар. Соода аябай кызып атат окшойт. Эл көп базарда. Күн ысыгына карабай, караңыздарчы. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Буюрса, бүгүн 28 число, 7 ай, 2024 жыл. Бишкек убактысы эртең менен саат 10:30. Урматтуу көрүүчүлөр, буюрса, мен сиздерге 5 сектордогу автоунаалар боюнча жакшылап көргөзүп бергенге аракет кылайын. Сиздер экранга жакыныраак келиңиздер. Буюрса, каналга подписаться болуп, коңгуроочону, кандайсың? Жакшы. Коңгуроочону басканды унутпаңыздар, туугандар. Анан видеонун башы менен шляпага бир баа берип коюңуздар, а? Жаккан болсо, лайктан басып коюңуздар. Видеонун башы менен биз өзүбүздүн кызмат боюнча айтып өтөйлү. Корея өлкөсүнөн ортомчусуз, түзмө түз машина алдыруу кызматына биз баштаганбыз. Биздин дарек, биздин кеңсе, биздин офис Бишкек шаары, Жумабек 9 дарегинде. Күнүндө биринчи күндөн бешинчи күнгө чейин эртең менен саат 9дан кечки 6-7ге чейин ошол жерде кызматтабыз. Аукционду биздин офисте отуруп эле ойноп, утуп, биз аркылуу ушул Бишкек шаарына алдырсаңыздар болот, туугандар. Эч кандай ортомчусуз болбойт. Биздин кызмат 300 доллар, туугандар. Анан толугураак маалыматты биздин дарекке барып, биздин балдардан, мен өзүм дагы болом, консультация алсаңыздар болот, туугандар. Даяр болсоңуздар, мына ушул Opel Vectra шалпаң кулактан баштайлычы. Чыгарылган жылы 1998, 1.8 автомат коробка дейт. 235 миң сом, 0706 392 650. Машина кимдики экен? Сиздикиби? Жок. Сиздики эмеспи? Так. Шалпаң кулак деген машина ушул. Opel шалпаң кулак деп коет. Так, Ford Mondeo. Ох, мынанда поддержка турат. Ушуну көрсөтөйүнчү. Баягы эски кинолордо мыналар ыргып кетип, ушундай тартылчу эле, калпактары ошондой экен. 94 экен, 2.2 плита мотор. Полная комплектация деп коюптур. 460 миң сом, 0703 27 70 93. Ички салондору. Ох, мынанда степ турат. Эй, эл жаман көп бирок, э. Муну караңыздар, э. Бияктан кирип аткан, чыгып аткан эл өтө эле көп. Мокрый асфальт экен цвети. Так, жакшы. Степ канча коюлуптур эми? 2004, 2.4 экен. Срочно деп коюптур. 11 500 доллар. 0700 менен 54 68 54. Степ вагон. Сиздикиби? Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Не такси, а? 0 09 каяктыкы? Көлдүк. Көлдүкү. Дөңгөлөк жаңы салдым. Баллондордун протекторлору жакшы экен. Жаңы экен мондай усиктери менен. Ходовой жасадым. Опа. Ходовой жасалды. Жасадым. Канча жылдан бери айдап атасыз? 2013. Ого. 2013төн бери бир колдо. Мынау спадалар ушундай болобу, а? Ооба. Могу эмне, кандай сиденье деп коет эле? Кандай? Эме эле? Биздин жок. Жок. Жок, могу мындай жетим сиденье деп коебуз. Бизче, кыргызча бир нерсе деп, бир нерсе деп эле аттарды кое беребиз го. Спада, туугандар, кара салон болот. Монитор бар экен. Машинанын ички абалы жакшы. Обмен вариант болобу, аке? Алмашуу жолу бар экен, туугандар. Соната К5. Корейский унааларга. Болду. Бишкекте болобу? Кетем кайра. А, Көлгө кетесизби? Кайсы райондо болот Көлдүн? Баян Антоновка. Воен Антоновкада болот экен, туугандар, көрүңүздөр. Эртең кетем, бир күн болом. Эртең кетем дейт. Бүгүн сатылбай калса, телефон номерге байланышка чыга бересиздер. Атыңыз ким? Азамат. Азамат байкебизге Алла ыраазы болсун. Базарыңыз берсин. Так, улантабыз. Мынанда Opel эмне турат? Дизель экен. Opel Mantera дейт. 95 жылы чыгарылган. 3.1 объем турбо дизель, механик экен. 700 миң сом. 0555 02 60 40 экен. Opel Montero деген машина экен. Жаңы экен, э? Так, жакшы. Мыногу Мерс кайсы эле? Крокодил деп коебу эле? 1980 жылы чыгарылган, 2.3 объем, 480 миң сом, 0509 31 60 05. Торг болот экен. Бул любительдерге. 04, Жалалабадский. Форд Мондео турат. Эки Форд Мондео турат. Ассаламу алейкум. 2004 экен чыгарылган жылы. 1.8, полный электропакет дейт. 350 000 сом, 0776 455 333. Универсал, кааласаңыздар, универсал турат. Анын жанында 250 миң сомго седан бар экен. 2003, эки объем экен. Бул дагы ошол номерге байланышка чыгасыздар. Так, мында европейец Honda Accord. Чыгарылган жылы 1999, эки объем, автомат коробка, 480 миң сом, 0559 492 239 экен. Үстүндө люк бар экен. Сиздики? Канча болот бул Аккорд? Так. Аккордтун состояниясы жакшы экен, бирок. Европеец. Таза экен, эки объем. Эки объем, автомат коробка. Андан кийин Mazda Demio турат. Бул аке өз машина менен иш кылат, бирок жакшы машиналерди алып чыгат. 2003, 1.3 объем, 430 миң сом, 0554 49 29 39. Mazda Demio. Жакшы экен. Асман цвет. Бирок крашеный эмелери көп экен. Мындай эле билинип турат. Жакшы. Улантабыз. Toyota Avensis 09. Ысык көлдүн машинасы экен. 2002, 1.8 объем. Так, 700 менен 71 00 93. 470 миң сом экен. Текшерип көрүп атат акелерибиз. Жакшы экен мына состояниясы да. Вот алдырыңчы, аке, кандай экен? Өзүңүзгө карап атасызбы? Өзүбүзгө карап атабыз. А. Жакшы. Хэтчбек. Канча болот, шеп, колго тиери? 440, 440 миң сом болот экен. Жакшы, базарыңыз берсин. Так, Volkswagen Vento. Артында фаркоп менен бар экен. Ассаламу алейкум. Сиздикиби? Так, чыгарылган жылы 1992, 1.8 бензин, газ экен, туугандар. Пятиступка, 298 миң сом, 0558 535 558 номерге байланышка чыгасыздар. Үстүндө люк бар экен. Карап көрө бересиздер. Так, Honda Odyssey. Odyssey'лер көрүнбөй калды, э? Чыгарылган жылы 2002, 2.3 объем, бензин, газ экен. 0704 187 708 экен. Ветровиктери бар экен. Ассаламу алейкум. Баасын канча койдуңуз? 7,5. 7,5 миң. Мотор, коробка привозной. Сүйлөшсө болот дагы. Мотор, коробка привозной. Алмашуу жолу? Алмашуу жолу жок экен, туугандар. Ева поликтер коюптур могу. Ортосуна чейин. Күмүш түстө. Баллондор зимний турат, аркасы, алды летний экен. Так, жакшы. Карап көрөсүздөр. Андан кийин мында дагы бир Corolla турат. Но машина да, сонун машина да. Жумшак, экономичный. Чыгарылган жылы 2005 экен, 1.6 объем, 450 миң сом, 0707 28 04 97. Так, жакшы. Монда дагы бир эки машина турат. Ушулар да таза, жакшы экен. Golf 4 экен. 99 жылы чыгарылган. Пробеги 185 миң экен. 1.6 бензин дейт. Кондиционер иштеп турат, ичинде олтурат, терезелери жабып алган. 0779 49 00 69, 6000 доллар. Таза экен бирок. Так, Mazda 6 06, Ошский экен. Оштун машинасы экен. 2004, 2 объем дейт. Баасы жок экен. 0998 05 70 20. Күмүш түстө экен. Күмүш түстө, күмүш, момундай ветровиктерди коюптур. Спойлер бар экен. Эки глушитель экен. Жакшы экен. Так, жакшы. Honda CR-V. Чыгарылган жылы 2004, 2 объем дейт. 700 миң сом, 0500 0 кандай экен? 0505 74 72 34. Шаар ичи 12 литр чыгым кылат деп жазып коюптур. Күңүрт көк түстө экен. Күңүрт көк түстө, запаскасы ордунда. Жакшы экен. Так, жети орундуу Mazda MPV деген машина эмне болуп туугандар? Жашыл экен. Чыгарылган жылы 2002, 2.3 объем, газ, бензин экен, 490 миң сом. Телефон номери жок экен. Экөө чогуу. Это другой хозяин. Так, карап көрөсүздөр. Mazda MPV жети орундуу. Мынау эмне машина, э? Мына жакта дагы бир тазасы турат CR-V'нын. Охо, Audi турат. Чыгарылган жылы 2000, 2 объем дейт. Бардыгы оригинал дейт, договор деп коюптур. Баасын сурап берем азыр. 552 менен 21 12 66. Кара түстө, мындай кармалай берип отпечатка түшүп калыптыр. Ютубтан Нуркейджи. Ооба. Так, ветровиктер бар. Үстүндө рейлинг бар экен. Люк бар экен даже. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Домкратный седан, а? Полный электропакет кыскасы. Полностью, да. Автомат коробка, бирок состояниясы жакшы экен. Все в родной краске, брат. Даже Ева поликтерден бери салып коюптур. Үстүндө люк, пожалуйста. Родная краска, делать ничего не надо абсолютно. Канча болот баасы? 750. 750 миң сом, туугандар. Пожалуйста, состоянияга жараша. Бардыгы оригинал, бардыгы родной краскада дейт. Мынакей, арт жагынан бери таптаза кылып жууп тазалап койгон, э. Даже полка на месте. Полка? Столик, столик, посмотри. Забрали, подними его. Азыр. Столик на месте. А. Да, брат. CR-V'ларда, туугандар, мынусу стол болот, могу. Запасканы жабып турган пластмассовый стол болот. Могу жеринен чыгарып, мындай эме уюштурсаңыздар болот. Пикник уюштурсаңыздар болот. Караңыздар, эми мыналарынан бери таптаза, э. Жаңы экен кыскасы. Кандай экен, байке? Жактыбы машина? Отлично. Меникин эметпей, реклама кылып койчу меникин. Вообще сонун экен, э. Көрүңүздөр. Э, байке, обмен вариант болобу же только нал? Только нал, туугандар, чала бересиздер. Болду. Канча жыл болду айдаганыңызга? Э. 8 жылдан бери айдайсызбы? Охо, мына байкебиздин көрүңүздөрчү, 8 жылдан бери. Сүрткөнгө эметип коет, салып койгон да. Нормально. Болду. Бул не кол баланы сатып атасызбы? 8 жыл болсо. Так, жашыл цвет экен, туугандар. Audi A6 S4 кузов. Чыгарылган жылы 1995, 2.6 объем, 450 миң сом, 0704 26 03 56. Атыңыз ким, байке? Дүйшөн байкебизге чалып көрүңүздөр. Ички салонуна көргөзүп коеюн, а? Байкебиз өтө таза айдаптыр машинени, муну караңыздар. Поликти койгон. Чехолдорду коюпсуз. Кожаный салон. Так, механика. Байке, көрүңүздөр. Салону кожа экен. Канчага берейин деп түштүңүз? Электропакет. Канчага берейин деп түштүңүз эми? Азыр эмне? 450 сурап атам, 420 да. 420га бересиз. Алмашуу жолу жок. Алмашуу. Только акчага. Только акча. Атыңыз ким, байке? Дүйшөн. Дүйшөн байкеге байланышка чыгыңыздар, туугандар. 420 миңге берейин дейт. Жакшы. Базарыңыз берсин, аке. Чалсын. Жакшы. Так, Audi сотка старушка, да, брат? Так, кеттик. Карбюратор экен, туугандар. 1.8 объем. Полный жууп тазалап коюптур. Лонжерондор полный таза. Чашка, машка, крыло полный таза экен. Канча баасы эми? Как 350 миң сом, туугандар. 350 миң сом, үстүндө люк бар экен. Серый, да? Или светло серый? Нет, это брызги шампанского. Брызга шампанского дейт, туугандар. Так, салону. Үстүндө люк бар экен. Вообще аудилер. Э, бисмиллахиррахманиррахим. Аха, жаныңан. Климат бар. Полный. Кыскасы. Биздин окуучулук кездер ушул машина менен өткөн. Так. Айштабыздын машинесин 350, да, брат? 350 миң сом. Артында парковый менен. Жакшы. Айштабыздын машинесине акырын воротадан, үйдүн алдынан түртүп чыгат элек. От алдырсак билип калбасын деп түртүп чыгып, анан нарага алып барып от алдырып, айланып айланып келет элек дагы, анан келгенде дагы беракта үйгө жетпей туруп өчүрүп алып келип, түртүп киргизип койчу элек кечинде. Жакшы. Кийинки унаабыз Volkswagen B5 Plus болуш керек. Ооба, B5 Plus 2001, 1.6 объем дейт. Механик экен, 430 миң сом, 0778 14 64 23. Мындай мухобойка коюлуптур. Ушулар да жакшы вид берет. Көк түстө экен. О, Brembo коюлуптур го. Тормозной диск. Жакшы. Анча мынчалар БМВга кое албай жүрөт. Бияктар Volkswagenге коюп алыпсыз, а? Так. Үстү жагы B5 Plus, туугандар. B5 Plus. Шеп, канча болот эми? Сүйлөшөбүз. Канча эми мындай? Жакындатып айтып коюңуз да. 380 миң сомго берет. Атыңыз ким? Мирбек. Мирбек байкебизге байланышка чыгыңыздар. 380 миң сом. Тормозной диск Brembo экен, алды жагы. Жакшы, жакшы жасап коюптур. Так, Camry 35. Кандай? Легендарлуу десек дагы болот экен да буну. Мына не кылып койгон? Россия окшойт. Чыгарылган жылы 2004, 2.4 объем, автомат коробка дейт, 850 миң сом. 0704 84 54 93. Эжекебиз айдап жүрөт окшойт. Артында спойлер бар экен. Брызга шампанский цвет деп койдубу да. Бизче мындай айтканда светло серый, жылтырак боз түстө, туугандар. Карап көрөсүздөр. Camry. Мына жерде Х5 турат. Х5. Ау. Болду, азыр тартам. Мына Х5ти тартып коеюн. X5, туугандар. Серебристый, күмүш түстө экен. Ассалому алейкум. Канча баасы? 8,5. Кайсы объем? 3 дизель? 4 4. 4 4 экен, туугандар. Китайский коюлуптур. Оригиналдар башкача болот. Үстүндө люк бар экен, рейлинг бар. Полный электропакет, мультируль, автомат плюс типтроник. Так, круиз контроль бар экен. Ички салону кара экен, а? Жакшы. Алмашуу жолу 8. вариант болобу? Болот. Алмашса болот. Акча кошуп берсе, а, сизге. Телефон номерди айтың. 556. 556 77. 77 42. 42 22. 22. Атыңыз? Илдар. Илдар байкебизге байланышка чыгып көрүңүздөр, алмашуу жолун карайбыз дейт. Жакшы. Память сиденья да бар экен, электро сиденья менен. Так, жакшы. Nissan Almera кайсы эле бул? Стайлинг 2000. Almera Tino. Жок, Тино горбатый да. Almera элеби? Nissan Almera дейт. 2003, 1.5 объем. Обмен болот экен автомат коробкадагы унааларга. 380 миң сом баасы коюлуптур. 0703 31 14 12. Линзовый фара бар экен. Ветровиктер бар экен. Эки алдыңкы айнек көтөргүч электро пакетте, электро көтөргүчтө, электро күзгү, механика. Мынау машинанын состояниясы жакшы экен, э. Ким механика айдагысы келип атат? Мунуну алып айдаңыздар. Эмне, механика айдай албай койдуңузбу? Жок, келинчек алып берген. А, келинчекке. Айдап койду механика. Таза экен, э, көрүңүздөр. Фит ситтерге болобу? Болот. Civic. Honda Fit, Honda Civic болсо алмашыңыздар. Келинчегиге. Алып берип атат экен. Жакшы, базарыңыз берсин. Бишкекте болобу, каякта болот? Карабалта. Кара Балтада болот экен, туугандар. Жакшы, базарыңыз берсин, ийгилик. Көрүңүздөр. Так, Honda CR-V. Чыгарылган жылы 2005, 2.4 бензин, автомат коробка, 12 миң доллар, 0556 67 70 70. Күмүш түстө. Баллондор уже под замен. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Сатпайсызбы машинаны? Полный электропакет, домкратный сиденье. Мынау нелери мынаулар? Круиз контроль бар экен. Мультируль, автомат коробка. Американец, э? Американец. Алмашуу жолу барбы, вариант? Только акча. Э, сиз баягы Муратка жаман окшошуп экенсиз да. Баягы «Яхай, бля» деген. Аке, бир көргөзөйүн. Комментарий жазыңыздарбы акебизди. Э, Мурат, э, Мурат деген. Тамаша аке, бирок жаман окшош экен да. Машина жакшы экен, состояниясы. Аке, бирок чын окшош экен. Алла ыраазы болсун. Конечно, аке, конечно. Баягы «Яхай, бля» деген бир атка жаман окшоп кетет экен. Жакшы. Мындай Mazda 7 болуш керек бул. А, Mazda 5 экен. 2006, 2.3 объем бензин дейт. 7800 доллар. 0755 60 77 44. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолук жакшы, иштер жакшы. Болду. Болду. Ондо Пассатта газ коюп коюптур. Азыр ошо Passat тартабыз, Audi тартабыз. Мында дагы бир машина турат. Ушуну да көргөзүп коеюн сиздерге. 08 чүйүз экен. Toyota Corolla, 295 экен пробеги, 2006, 2 объем. 450 миң сом коюптур. Срочно деп койгон, 0702 52 90 90. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Чехолдор кийгизип койгон. Ичи таптаза. Канчага берейин деп келдиңиз? Ассаламу алейкум. 430го беребиз го болсо, реальный клиенттерге. Реальный клиент болсо 430дарга берейин дейт. Май жебейт. Ходовой мадовой жакшы. Жакшы. 430 реальный баа, туугандар. Үстүндө рейлинг бар. Универсал. Жакшы. Жакшы. Мында Nissan Primat турат. Чыгарылган жылы 2001, 2 объем. 260 миң сом, 0507 57 07 70. Россиядан келген окшойт. Крылолор чирип кетиптир. Чириги бар да эми, чириги. Барды бар депиш керек. Анан комментарий жазбаңыздар. Анан жөн эле тарта бербейсиңби чача мача деп. Болгон болгондой тартыш керек. Бааларды сиздерге көргөзүш керек. Так, Volkswagen Passat. Ого! Здравствуйте. Резиновый колонка, тукум. Так, үстүндө рейлинг бар. 1991, 1.8 монопресс газ метан дейт. 250 миң сом, 0755 241 248 телефон номерге байланышка чыгасыздар. Состояниясы жакшы экен. Эми орто экен да. Арт жагында газ бар экен. Метан орнотулуптур. Пожалуйста, экономичный. Карап көрөсүздөр. Так, кийинки автоунаабыз Audi A6 универсал. Чыгарылган жылы 2000, 2.4 объем. Алмашуу жолу бар дейт. 390 миң сом коюлуптур. 0228 750 380. Ох, мына Старекстерди караңыздар. Экөөнү тең тартабыз азыр. Бүгүн башкача эле машиналар чыгып тур өз продажага. Так, Audi'нин ичин көргөзүп коелу. Автомат плюс типтроник. Салонда под цвет экен. Бул канча болот эми шеп колго тиери? Канча сүйлөшкөндө? 360. 360 миң сом болот экен, туугандар. Көрүңүздөр. Жасай турган нелери бар? Айдаш керек, только айдаш. Только айдаш керек дейт. Жакшы. Мына запаскаларынан бери бар экен. Домкрат, насостон бери салып коюптур. Аудилерде мындай кармашкалары болот. Жакшы, только айдаш керек дейт, туугандар. Жакшы, Бишкекте болот, а? Жакшы, болду, базарыңыз берсин. Так, келиңиздер, мына Стар көрсөтөлүчү. Экөө тең. Я Делика деген Starex дейм. Чыгарылган жылы 95, 3 объем, механика дейт. 4700 доллар экен. Телефон номери 0509 33 39 99 экен. Правый руль, механика экен. Мынакей. Правый руль, механика. Баллондор вообще бодрый экен, протекторы. Артында фаркоп бар. Уступкасы да бар. Дагы арзандатуу жолу бар дейт, туугандар. Арткы ряд орундугу, ортоңку и передний. Сиденьяларды бир катар жаңылап коесуздар, неме чехолун. Жакшы. Так. Андан кийинкибиз. Бул дагы ошонун өзүндөй Starex экен. Бул уже бизнес салон экен. Сиденьялар отдельный. О, наркы кнопкасы эмне илинип турган? Это, да? Форсированный, турбина. Ой, не знаю. А, это же. Мы же туда этот ставили. Мигалка ғой болған да. А. Караңыздар, туугандар. Жакшы. Булардын баалары канча болот эми? Ошо 4200 мунусу экен. 4700 бунусу экен. Карап көрүңүздөр. Экөөнүн тең баллондору жакшы экен. Делика. Так, жакшы. Улантабыз. Мынонда Lexus турат. Lexus менен Nexia'ны тартпасам, жазат болушуңуздар керек, а ушул экөөнү да тартып койбопсуң деп. Lexus 300 экен, чыгарылган жылы 2001, 3 объем, газ, бензин дейт. 7800 доллар, 0501 64 09 01. Мындай мухобойкасы бар экен. Так. Кара түстө. Жакшы экен. Үстүндө эки рейлинг коюлуптур. Канчага берет экенсиз, эжеке? Ассалому алейкум. Канчага бересиз, байке? 5-ке. 7-5-ке беребиз дейт. Полный электропакет, электросиденья. Так, автомат коробка. Үстүндө люк бар экен. Пожалуйста. Чала бересиздер, жаза бересиздер. Каякта болот башта? Шаарда болот экен, жакшы. Так. Сиздикү? Сиздикү? Жок. А, сиз алган атасызбы? Протос. Nexia 2011, 1.5 объем, механика, 280 миң сом, 0501 30 99 66. Канча экен баасы? Канча деп атат? Сүйлөштүңүзбү? Сүйлөшөсүң. 280 дейт. А, сүйлөшпөдүңүзбү? Азыр. А, биякпы? А. Баллондордун протектору жакшы экен. Момундай ветровиктер коюлуптур. 1.5 объем, туугандар. Жакшы экен состояниясы. Момундай артына чейин коюлуптур, момундай антенналар коюлуптур. Эми муну деле кызыккан бирөө кылбаса, анча мынча киши жасай бербейт мынтип. Э, байке, газ бериңчи. О, глушителине карап коюңуздар. Ай, ата. Май жейт экен да. И. Болсо май жейт экен да, түтөйт экен. Түтөйт экен, бирок түтөйт экен. Түтөппү. Жакшы. Андан кийин мында дагы бирөө турат. Сары түстө. Это лак да? Не, лак уже сырылып калган. А, сыйрылып калган. Э, бул Ford Focus, а? Охо, совсем түтөп кетти буягы. Ой, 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 мотордон бери чаң чыгып кетти го. О, чаңды караңыздар. Бизкилер базарда. Газды жаман тепкилейт. Так, ну Ford Focus'tu көргөзүп коеюн. Сары түстө экен. 2015, 1.6 объем, договор деп коюптур. 0501 30 99 66. Э, байке, Focus'ту канча койдуңуз? 6,5 миң доллар. 2015, 1.6. Жакшы, базарыңыз берсин. Мында Toyota RAV4 турат, анар. Мына машина да жакшы машина. 2001, 2 объем, автомат коробка. 680 миң сом, 0707 35 28 77. О, байкушту жаман кыйнады да. Дан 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 пар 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 депчи. Мында дагы бирөө турат. Так, 2001 экен, Toyota RAV4 американец дейт. 2 объем. Автомат коробка экен. Алмашуу жолу бар экен. 750 миң сом коюлуптур. 0557 а 55 74 83 93. Мотор жагын бир катар жууп тазалап коесуздар. Ак цвет экен, и үстүндө люк дагы бар экен. Любой машинеге алмашасызбы, байке? Внедорожник. Только внедорожник, э? Только жол тандабаска алмашуу жол болот экен. Артында дискасы бар экен. Американец, туугандар. Так, жакшы. Муну Гольф 5 беле? Мокрый асфальт, Гольф 5 чыгыптыр. Так, 2006, 1.6 объем дейт. 5700 доллар, 0708 114 114. 114 114. Жакшы экен состояниясы. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Машинаны алып чыктыңыз. Полный электропакет. Автомат коробка экен. Жакшы экен состояниясы. Карап көрөсүздөр. Так, улантабыз. Онда Honda Accord. Accord бу? Аккорд. Аккорд Торнео кузов. 99, 2 объем, 470 миң сом, 0709 95 61 95. Абал орт экен. Honda Accord. Так, жакшы. Honda Civic. 2008, 1.8 объем дейт. 560 миң сом, 0707 075 650. Honda Civic. Так, бизге берилген убакытта соңуна чыгып калды. Бааларды көрдүңүздөр, туугандар, максимально көргөзгөнгө аракет кылдык. Буюрса, азыр мындан кийинки видеолор, туугандар. Я мынонда дагы бир башкача эле машиналар чыгып атат го. Мына Жигулини көрдүңүздөрбү? Караңыздарчы. Ого. Буюрса, кийинки видеобуз ушул жерден башталмакчы. Каналга подписаться болуп коюңуздар. Коңгуроочону басканды унутпаңыздар.